Assalamu alaikum урматтуу тил үйрөнүүчүлөр. Биз силер менен кезектеги сабагыбызды баштайбыз. Биздин сабактарыбыз Мифтах ал-Арабия араб тилин үйрөнүү китеби менен уланып жатат. Бүгүнкү өтө турган темабыз мен ва ма, ким, эмне, сурама, ата тооштор. Анда төмөнкү сабакка көңүл бурабыз. Мен сурама ата тоочу бул ким, мен. Ма болсо сурама ата тооч эмне. Бул эки ата тоош тең. Мен биз жандууларга колдонобуз, ал эми ма жансыздарга колдонобуз. Мисал үчүн мен хаза. Мен хаза. Хаза деген шилтеме ата тоошту биз кечеки өткөнкү сабагыбызда өткөнбүз. Мен ким, хаза бул. Ким бул? Хаза ага жооп беребиз. Мен хаза. Хаза Мухаммад. Хаза Мухаммад. Ушул эле мен женский роддогу хазихи шилтеме ата тоошу менен келет. Мен хазихи. Мен хазихи. Ким бул? Хазихи Фатима. Хазихи Фатима. Men haza. Men haza. Kim bul? Haza veled. Haza veled. Bu bala. Demek biz men мужской родго жана женский родго да жандууларга гана колдонобуз. Ал эми haza мужской родго колдонсок, хазихи женский роддогу шилтеме ата тоочко колдонот экенбиз. Ма haza деп биз жансыз нерселерге колдонобуз. Эмне бул? Эмне. Ма хаза. Ма хазихи. Женский роддогу сөзгө ма хазихи деп колдонобуз. Ал эми мужской род болсо ма хаза деп колдонот экенбиз. Кийинки суроолорго көңүл бурабыз. Ма хаза жансыздарга ушундай суроо беребиз. Ма хаза. Хаза китаб. Хаза китаб. Ал эми женский роддогу буюмга ма хазихи. Ма хазихи. Хазихи хакиба. Хазихи хакиба. Хазихи хакиба. Ал эми бул мужской роддогу сөз экен. Ма хаза. Бул эмне? Ма хаза. Хаза мактаб. Хаза мактаб. Эми урматтуу тил үйрөнүүчүлөр, биз ма жана мен сурама ата тоошторун бул бош орундарга коюп толтурабыз. Мисалы, хаза демек биз колдонуп жаткан сөзгө көңүл бурушубуз керек. Бул жерде тилмиз деген сөз экен. Тилмиз бул окуучу. Окуучу бул жандуу. Демек бул жерге ма же мен кайсы сурама ата тоошту коет экенбиз? Туура таптыңар. Бул жерге мен сурама ата тоош коюлат экен. Мен хаза. Хаза тилмиз. Экинчисин өзүбүз табабыз. Демек могул колдонуп жаткан сөзгө көңүл бурабыз. Муаллиматун. Муаллиматун. Демек бул жандуу. Бул жака мен хазихи. Мен хазихи. Хазихи муаллиматун. Демек кийинкиси китаб. Китаб бул жансыз. Демек биз буга менди коебузбу же ма? Туура таптыңар. Бул жака ма хаза. Ма хаза. Хаза китаб. Кийинкиси саббуратун деген сөз экен. Бул жандуу жансыз. Демек бул жансыз. Саббура. Демек хазихи сөзү колдонуп атат, буга ма хазихи. Ма хазихи. Хазихи саббуратун. Анда эмесе урматтуу тил үйрөнүүчүлөр, бул бош орундарга өзүбүз туура келген мен же ма сурама ата тоошторуна бөлүп коюп чыгабыз. Урматтуу тил үйрөнүүчүлөр, биз өткөнкү сабагыбызда 0-дон 5ке чейинки сандарды өздөштүргөнбүз. Аларды 5 ирет кайталап, анан кийинки сандарга өтөбүз. 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4,
арбаа, хамса, хамса. Біздің бүгін көте тұрған сандарымыз ал-а'даду мин ситта иля ашара. 6-дан 10-ға чейінгі сандар. Көңіл бір ауыз. Ситта, ситта, саб'a, саб'a, ثمانية, ثمانية, تسعة, تسعة. 10 деген санымыз ашара, ашара. Демек, ушул эле сандарды жаттайбыз. Буюрса, эмки сабагыбызда 0-дон 10-га чейинки сандарды баарын четинен, ирети менен айтып беребиз. Урматтуу тил үйрөнүүчүлөр, биз бүгүн сіздер менен мән жана мә сурама ата тоошторун өттүк. Мән сурама ата тооштору бул жандуу заттарга колдонот экенбиз. Ал эми мә сурама ата тооштору бул жансыз буюм тайымдарга колдонот экенбиз. Ошондой эле 6-дан 10-га чейинки сандарды санаганды үйрөндүк. Анда эмки сабактардан амандашканча сак саламатта тургула. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.